Эң жогорку коэффициенттер, ылдам төлөмдөр жана миллиондогон утуштар 1xBetте. Описаниядагы ссылка аркылуу кирип, өз утушка ээ болуңуз. Ссылка описанияда. Жана ошондой эле приложенияны смартфонуңузга көчүрүп алып, ал жактан ВКонтакте, Одноклассник, Google Плюс аркылуу регистрация болуп ойносоңуздар болот. Ыңгайлуу жана бат, оюнчуларга сый урмат. Мен тишим алдырып атам, бир жерим кесилип калат, мен силерге жуктуруп атам, баардыгыңар түшүнүшүңөр керек, ыйлашым керек болуп атат. Мен бизнес кылгым келген жокмун, сатып алып келип, бирөөгө мени каралап, мындай эменин кереги жок да. Мен силерге жугуп калбасын деп вакцинацияны сурап атам. Вакцинация сайдырып алгыла, коммерцияга эмес, мамлекет өзүнө алсын. Мамлекет өзүнө алмайынча бизнес боло берет. Качан мамлекет өзүнө алганда, бизнестин баардыгы токтойт эле да. Эми мен басып жүргөндөн кийин мага окшогондор жүз миңдер. Силер жакшынап отурасыңар, менин бир эле каным силерге жукса, сактана албайсыңар. Мага окшоп миңдеген, миллиондеген акча тыксаңар дагы, алдыбыз мына кыргыздар каяка кеттик? Ош базар менен Дордойго чыгып көргүлөчү, министрге кайрылып кетет элем. Дордойго барып көрүңүз, Ош базарга барып көрүңүзчү. Же кааласаңыз, сизге жуктуруп коеюн ушул ооруну. Же нормально уктай албайсыз, же нормально жашай албайсыз. Кандай кылыш керек буну? Ар кимибиз өзүбүз тилемчи болуп, Индияга жүздөп кетип атабыз, барып алмаштырып келели деп. Гепатит Д болгонума мына мен дагы канча жашайм, билбейм. Чыгып Москвадан лечение кылып келдим. Машинемди саттым, колумда акчаны бердим. Дагы кандай кылышым керек? Ошол жерде бир эки мүнөт мени уга албайсыңар. Бир жылдан бери жалдырап жүрөм. Вакцинация кылып койгулачы. Мен силерден дароо сураган жокмун, акча сураган жокмун, мен боорум алмаштырайын деп. Менин суранганым ошол жөнөкөй жарандарга, акчасы жокторго вакцинация салып бергиле. Акчасы вообще калбай калгандарга кичине жардам кылып койсоңор, 20 жыл жашайт экен мага окшоп. Өлүп калып атат 5 жылдын ичинде. Б, Дга өтүп кеткенден кийин суперинфекция болуп өлүп, баардыгыбыз эле кудайдан экен деп отурабыз. Бирок кудайдан эмес, министерство көп иш кылып коюп атат ошол кудайга шылташ үчүн. Экинчи, акыркы сөзүм, айта турган сөзүм: бул жерде мораторий кагылайындар. Бул жерде мамлекет, өкмөт мораторий объявить этип койгон 2 жыл. Именно бороться эте турган надзорный орган эпидемия иштете турган маалда надзор кылып туруп алып салган баардыгын жеке менчиктер, эч ким текшербесин. Ал жерде зубной кирип атат, ал жерде частный гинеколог кирип атат, бүт жуга турган, контакт боло турган жерлерде алып салган мамлекет. Тийбегиле, ал жерге попробуй бир ит киргизип көргүлө, кууп өлтүрүп коет. Мурун хотя бы надзорный орган беш прокуратурага барып, беш суроону мындай согласовать этип, анан текшерсе, азыр мышыгың да кире албай калдык. Ал жака отуруп алып, сонун доклад кылып отурабыз, биздики баардыгы сонун, мына силер укпай атасыңар деп. Андай болгон жок. Мага могу Москвада айтты: биринчи аялың вакцина кылышың керек, себеп дегенде аялыңа жугузасың деп. 5 жылда мына мага миллион деген акча туруп калды. Миллион сом жашайсың, миллион сом жок болсо, 2 жылдын ичинде өлөсүң деди. Бүт нерсемди таштап алып, Россияга чыгып кеттим. Бала, машинемди сатып, бала чакам ошол Россиядан айтып атат: гемоконтактный, сен аялыңа сайдырышың керек деп. Эми бир деген бир информация жок бул жерде. Мен ойлойм, министерство здравоохранения бир жакшы нерсе алып келет деп койсо, Фейсбукта бир барак ачты, Инстаграмда бир барак ачты. Бул жөнөкөй элдин эмеси. Мынакей менин жөнөкөй эл катары, бир бизнеске катышпаган катары, менин өзүмдүн жеке оюм: реформа кылат десе, биз сразу эле Фейсбуктан баштадык дагы, Инстаграм менен бүттүк. Жок дегиле, мейли, анда мен унчукпай чыгып кетейин. Андай болгон жок дегиле. 10 000 доза алып келдик деп күлүп отурасыңар. Шерменде да 10 000 доза. Мен өткөндө айткам, 10 000 доза жөн доза ачпай эле койгулачы деп. Эмне деген, миллион деген население суранып атабыз. Миллион деген население, 500 000, 300 000 деген Кыргызстан үчүн гепатит аябай чоң цифра. 100 000 дагы башкасынан жуктурса, бир үй бүлөдө үчтөн. Мен жуктурган врач дагы эле иштеп атат. Андай врачтардан 3000 штук экен. Медсестра, врач. Кирип главврачтан айтсаң, айтат: жок, андай эмес, биздин врачтар окуган, перчатка кийет. Анда кантип жугузуп алды? Анда кантип жугузуп алды алар? Обязательно мен ушул жерге келип кыйкырышым керекпи? Анда бөйрөгүн алмаштырганда ушул жерге келип кыйкырсын, башкалар келип кыйкырсын, чтобы силер бир нерсе кылыш үчүн. Чын чынына келгенде ошондой болду да. Врачтар дагы эле иштеп атат. Албайсыңбы десе, Спасибо. андай болбойт, жок дейт, ала албайсың. Айтып коеюн, до конца завершу. Мы не можем убрать, говорит, этого хирурга, который практикующий хирург, сегодня он лечит операцию, говорит. Почему? Потому что конвенция по правам человека, мы не можем. Укугу тебеленип калып атат. А мага окшогон жүз миңдердин укугу тебеленбей атпайбы? Кантип тебеленбейт? Тебеленип атпайбы? Мына мен тебеленип, мен башыма баш таш менен бир чапты, лезвие менен алабыз деп, мен гепатит болуп калдым. А мага окшогондор 100 000 да. Силер бир кишинин эмесин сактайм деп, укугун 100 000 деген тебелеп атасыңар. СПИД боюнча ошондой, СПИД менен дагы иштеп атат врачтарыңар, медсестраңар. Жок дегиле, мен вообще унчукпай отурам. Мен. 1,5 жылдан бери сиздин советнигиңиз Космос Сариевич, жаныңызга ошону суранат элем, келбесин деп. Айланайын, канча нары бар, бери келет. Ошол эмеңиз, советнигиңизге айтсаңыз, мен колунан жетелеп барайынчы, Дордойго барайлы, Ош базарга барайлы, кагылып кетейин, кыргызым, айланайын, берешен деп калды. Акчаңар жок болсо, мен де Чичебаевка деле айткам, иммунизацияда эме счет ачайлы, мен элден кайрылып, 20 жыл өлөм, 5 жыл өлөм, 10 жыл жашаймбы, акча топтоп, счетуңарга салып берейин дедим. Рахмат. Космос Сариевич, азыркы бала чыркыраган чындыкты айтты, үнү кырылдап, ыйлап туруп айтты. Адам баласы араң көтөрө турган акыйкатты айтты, өлүм менен өмүрдүн ортосундагы өкүнүчтү айтты, жүз миңдеген адамдардын өтүнүчүн айтты. Сиз уялбай ушуну угуп турдуңуз да, актанып атасыз, мен макул эмесмин деп. Уят, урматтуу министр, уят. Ушул сөздү укпашыңыз керек болчу. Уккандан кийин мен кызматты таштап кетишим керек дешиңиз керек болчу. Аракет кылып атасыз деп, ай, аракетиңизди көргөн жокпуз да. Биз коңгурооду ушул баланын оозунан угуп атпайбызбы. Сиз аракет кылсаңыз, коррупция менен күрөш жүрүп атат, андан акча түшүп атат, ошол акчанын гепатит менен күрөшөйүк, жүз миңдеген адамдарыбыз куурап баратат, кургап баратат, аманактап калбайык деп айтсаңыз болот беле? Биз колдоп берет элек го, депутаттар. Сиз көтөргөн жоксуз, сиз мындай эрктүүлүктү айта алган жоксуз. Тек гана жооп берип коюп отурасыз, мен макулмун дегенсип. 2 жылдан бери иштеп атабыз дейсиңер. Эй, кире албай жүрүптүр байкуш бала, ушул жерде айтып атат, бүтүндөй кыргыз элине айтып атат. Көчмөндөрдүн оюн өткөргөнчө, кеткен акчаны ушундайларга бериш керек болчу. Мына сиз ушул маселеди демилгелеп чыгышыңыз керек болчу, ушундай жерлерди айтышыңыз керек болчу: бизге каражат керек, Кыргызстандын калкынын мынча пайызы гепатит болуп калды, каптап кетти, чума, холерадан жаман экен деп. Айткан жоксуз да, кымбат мууналарды алып атасыз. Уят. Мен толугу менен колдойм Евгений Гурьевич, сиз көтөргөн нерсени. Мен сизге ыраазычылык билдирип, рахматымды айтам. Мындан кийин мындай маселелерди эгер сиз алып чыга албасаңыз, сиз акырын эле кетип калсаңыз, алкыш албасаңыз, албай каласыз, бирок каргыш албаңыз. Рахмат.